Эки өлкөнүн президенттеринин жолугушуусу Жалал-Абад облусунун социалдык-экономикалык туризм соода тармагынын жакшырышына шарт түзмөкчү. Наманган облусу менен макулдашылган кагаз иштерине кол коюлду. 17 мартта коңшу өлкөдөн атайын өкүлдөр келишет. Соода жана айыл чарба тармагындагы келишимдердин алкагында жумуш аракеттер башталат. Көптөгөн 22 маселе иш-чара боюнча кол коюлду бул боюнча келишимдерге. Анын ичинен бул Өзбекстан менен Кыргызстандын чек арада жайгашкан областтарындагы кызматташуу боюнча биз жол картасына кол койдук. Ал жол картада бир нече пункттар бар. Негизинен баягы торгово-экономический взаимоотношения деп ошол кызматташтык боюнча биз кол койдук. Соода жүгүртүүнүн көлөмүн көтөрүү максатында келишимдерге кол коюлду. Негизги максат эки тараптуу ишкерликти колдоо. Таш көмүр шаарында жана Ноокен районундагы достук айыл өкмөттөрүндө логистикалык борборлорду куруу максатталып турат. Аталган аймакта темир жолу да бар. Наманган областы менен жол картасын кол койдук. Бүгүнкү күндө Наманган областынын хокиминин биринчи орун басары дагы биздин Жалал-Абад областынан да биринчи орун басарлар бу ишти башташты бүгүнкү күндө. 4-күнү 17 күнү Өзбекстан тараптан келет бизге. Наманган областынын биринчи орун басары ошол жерден чоң-чоң өндүрүштү иштеткен бизнесмендер менен бизге келишет. Бизде Кыргызстанда логистикалык борбор куруу боюнча. Эки элдин достук алакасы ар тараптуу өнүгүүгө багыт берет. Буга кошумча жол картасында туризм жана маданият тармагынын иш чаралары да камтылган. Губернаторлордун кубогу боюнча футбол оюндарын, көк бөрүнү, башка маданий эмелердин мынау чыгармачылык боюнча дагы ошол эле учурда биз мындай бир биргеликте ишканаларды ачайлык дагы пункттарды киргизгенбиз. Ошол эле учурда мына бизде где-то Жалал-Абад областында 15 000 тоннага чейин волокно чыгат пахтадан. Ошону пахтаны переработка кылып, жибек жибин чыгарып, материал чыгарып, до конца иштетип чыгара турган совместный бир ишкана түзөбүз деп. Пахтаны кайра иштетүүчү ишкананын курулушу да максатталган. Кызматташтыктын алкагында 22 пункттан жана 4 бөлүмдөн турган жол картасынын иш аракеттери өз натыйжасын берет. Алар башталар алдында турат. Учурда жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ишкерлер менен биргеликте негизги долбоорлорду талкуулашууда. Кыял Сабирахунова, Алмамбет Кулушев, ЛТР, Жалал-Абад облусунан.